Бир күнү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мечиттин эшигинин алдына келди. Мечиттин эшигинин алдына келсе, мечиттин эшигинин алдына бир Иблис алейхилананы көрдү, шайтанды көрдү. Шайтанга айтты: «Я Иблис, эй, Иблис, сен ал жерде эмне кылып атасың?» – деди. «Мечиттин эшигинин астында эмне кылып атасың?» – деди. Анда шайтан алейхилана айтат: «Мен мына ушул мечиттин ичиндеги ибадат кылып аткан инсандардын намазын бузушун каалайм», – дейт. «Намазды бузушун каалайм, бирок мен мына мечиттин сыртындагы уктап аткан адамдан коркуп атам», – дейт. Пайгамбар алейхисалам сурайт: «Я Иблис, сен кандай мечиттин ичинде Аллах менен баарлашып аткан, Аллах менен байланышып аткан инсандардан коркпойсуң дагы, а бирок сыртта уктап аткан, гафлетте жаткан инсандан коркосуң, бул кандай түшүнөбүз буну?» – деди. Ошол мезгилде Иблис алейхисалам айтат: «Мен, – дейт, – мечиттин ичиндеги намаз окуп аткан инсандардын кирип намазын бузуп коюш жеңил эле», – деди. «Эмне үчүн? Себеби алар илимсиздер, илимини билбейт. Эгер кирип алардын намазын буза турган болсом, алар чыгат дагы, мынау аалымды ойготуп туруп, мына сырттагы уктап аткан аалымды ойготот дагы, мындан дагы сурап, ошол кантип намазын улап кетишин сурайт дагы, андан кийин дагы баягы бир ишти токтотуп койгондон кийин дагы эсе күчөйтүп туруп, дагы сооп үстүнө сооп иштейт. Мен ушул нерседен коркомун», – деди. «Сырттагы аалымдан сурап, намаздардын турулуп алышынан, дагы сооп үстүнө сооп иштеп алышынан корком», – деди. Ошол мезгилде Пайгамбар алейхисалам бир хадиси бар: «Наумул алими хайрун мин ибадатил жахил». Аалымдын уйкусу дагы илимсиздин ибадатынан жакшыраак деди. Мына ошон үчүн эмне кылабыз? Ар бирибиз илим алышка аракет кылабыз. Пайгамбар алейхисалам башка бир хадистеринде айтат: «Кун алиман ау мутааллиман ау самиан ау мухиббан ва ла такун хамисан фатахлак». Кудуретиң жетеби, аалым бол, илим ал. Эгер ага кудуретиң жетпесе, ошол аалымдарга барып мутаалим, студент бол, ошолорго талаба бол. Ага да кудуретиң жетпесе, алардын сөзүн угуучу инсан бол. Ага да кудуретиң жетпесе, төртүнчү, аларды жакшы көрүүчү инсан бол. Жүрөктөн жок дегенде аалымдарды жакшы көр. Бирок бешинчиси болбо. Бешинчиси болсоң, сен кыйроого учурайсың деди, акыбалың жакшы болбойт деди. Бешинчиси ким? Бешинчиси бар, элдердин арасында аалымдардын аркасынан фитна кылгандар бар, аалымдарды жек көргөндөр бар, аалымдарды жазып жүргөндөр бар. Мына ошол бешинчиси болот. Мына ошол бешинчилерден болбо деди Пайгамбар алейхисалам. Кээ бир жерлерде мечитте имам кичине бир элдерге бир эки ооз сөздү ашыкча жеткизип алайын, үйрөтүп алайын деп, бир эки ооз, 1-2 мүнөт өтүп кете турган болсо, дароо жазышка өтөт, барыпчы аалымдардын аркасынан чукушка өтөт. Бул хадисте, менин сөзүм эмес, бул Пайгамбар алейхисаламдын сөзү. Сен бешинчи, аалымдарды жек көргөн, аалымдардын аркасынан чукуган инсан болбо, анда кыйроого учурайсың деди Пайгамбар алейхисалам. Анда акыбетиң жакшы болбойт сенин деди. Мына ошол нерсе ар бирибиздин кулагыбызга алтын сырга болсун. Аалымдардын аркасынан сүйлөгөн, аалымдардын аркасынан жамандаган, аалымдардын аркасынан бир жаман сөздөр сүйлөп чукугандан сактанайлы. Алардын назарына калып кетиштен сактанайлы. Алар карай турган болсо, Аллахтын нуру менен карайт, анда акыбетибиз жакшы болбойт. Алар, аалымдар, варасатул анбия, пайгамбарлардын мураскорлору болот, акыбетибиз жакшы болбойт. Мына ошол нерсе ар бирибиздин кулагыбызга күмүш сырга болсун. Ар бирибиз, Пайгамбар алейхисалам башка бир хадистеринде айтат: «Ал фитнату ашадду минал котл». Элдердин арасында ушундай жазуучулук кылып, жазуучулук дегенде акынчылык эмес, көрүнгөн жерге барып, баланчы алымдын, түкүнчү алымдын аркасынан жазып фитна кылгандар, бул адам өлтүргөндөн дагы оорураак күнөө деди Пайгамбар алейхисалам. Мына ошол нерсе ар бирибиздин кулагыбызга күмүш сырга болсун. Этият кылайлы, аалымдар менен болгон мамиледе кичине бир этият кылайлы, пайгамбарлардын мураскору менен болгон мамиледе этият кылайлы. Аалымдын назарынан калсаңыз, анда сиз пайгамбарлардын назарынан каласыз. Мына ушул нерсе бизге эскерүү болсун, эскертүү болсун.